Баары эле макташат да, бирок минус жагын айтып койбойсуз. Минус жагы барбы бул Мидеянын? Ушул Мидея машина, стиральный машинадабы? Бар, ооба, минус Кандай? жагы бар, эки минусу бар да. Ассалому алейкум, Майрамбек мырза. Келиңиз. Сонуңуз жакшы? Жакшы, келиңиз. Майрамбек мырза, арзан жана сапаттуу кир машина издеп аткандарга кайсы кир машиналарды сунуштайсыз? Арзан жана сапаттуу, көпкө иштей турган кир машиналар бизде бар. Бизде негизи эле баардык кир машиналар баары сапаттуу, сапатсыз эч нерсе жок, баарында гарантиялары бар. Бирок мен азыр силерге ушу могу Мидея фирмасынын 6 килограммдык, 7 килограммдык, 8 килограммдык стиральный машиналары бар. Булардын акчасы дагы жөндөмдүү, анан качествосу да жакшы. Сервис центрлери бар Ошто. Бул машиналар инвертор мотор болуп эсептелинет, бесшумный иштейт. Анан кийин булардын мотору дагы, мотору менен подшипниги разборный болот. Эгерде, кудай сактасын, бир 5-6 жыл иштегенден кийин подшипнигин алмаштырам десе, жөн эле бир азыраак, бир болбогон бир 2000 сом менен алмаштырып алса болот. Порошокту дагы башка кымбат стиральный машиналарга окшоп тандай бербейт, бул сууну дагы экономдуу иштетет. Азыркы жаңы чыгып аткан үлгүдөгү стиральный машиналарда эле бул деле 14 функциясы бар. Мунун дагы очистка барабанасы бар, пар менен жууса да болот, отложенный старт дагы бар. Мында баары ушу азыркы биздин заман талабына ылайык стиральный машина да бул. Жакшы, Майрамбек мырза, өтө сонун арзан жана сапаттуу кир машиналардан сунуш бергениңизге чоң рахмат. Бул немелер керек адамдар сизге сөзсүз түрдө байланышат. Эми, Майрамбек мырза, ушул баары эле макташат да, бирок минус жагын айтып койбойсуз. Минус жагы барбы бул Мидеянын? Ушул Мидея машина, стиральный машинадабы? Бар, ооба, минус Кандай? жагы бар, эки минусу бар да. Бул да ушу кызыл свет менен жашыл свети жок болуп атат да. Кызыл свет менен жашыл свет жок. Ооба, калганы бүт бар. Ак менен серый свети бар. Достор, Техноточка дүкөнү, Курманжандатов 650 дарегине келе бересиздер. Жана сапаттуу баардык кир машиналардын гарантиялары менен сервис центрлери бар. Шаар ичинде жеткирип бересиздер, а? Ооба, шаар ичине жеткизип, местолору даяр болгон болсо, орнотуп беребиз. Сонун. Телефон номериңизди айтып коюңуз. 772 02 01 05. Ушул номер күнү түнү иштейт, чалып, WhatsAppта ушунда байланыша берсеңиздер болот. Дем алышы жок кызматта. Ооба, дем алыш жок бизде. Туугандар, көрдүңөр, 72 менен 02 01 05 WhatsApp номерге жазасыздар. Бул магазинде бир эле Мижея эмес, Samsung, Aves, LG, Hisense, Ovio жана башка LG'нин түрлөрү, брендтери бар экен, туугандар.